Бейиш нуру. Адамдын, айрыкча мусулмандардын бул дүйнөдөгү бейиши эмне билесизби? Ал үй бүлөлүк жашоо. Ооба, Аллах биз мусулмандар үчүн бул дүйнөдө эле кичинекей бейишти жаратып койгон. Бирок биз өзүбүздүн кемчилигибиздин айынан кээде ал бейишибизди тозокко айлантып алабыз. Анын артынан тозокко барбай эле тозоктун азабын кандайдыр бир деңгээлде бул дүйнөдө эле тартабыз. Үй бүлө маселеси тууралуу Бедиюззаман Саид Нурсинин Рысале-и Нур чыгармаларынан Лемалар аттуу томунда өтө терең айтылган. Аял менен эркектин ортосундагы сүйүү, махабат, ынак мамиле бул дүйнөлүк эле муктаждыктан улам келбейт. Бир аял күйөөсү үчүн бул дүйнөдөгү 50-60 жылдык эле өмүрлүк жубай эмес. Тескерисинче, ал аял күйөөсүнүн түбөлүктүү жары, махабаты. Түбөлүктүү бактылуу жашоодо да түгөйү болуп саналат. Демек, аялыңа караган кезде бул дүйнөлүк эле убактылуу жарым деп эмес, түбөлүктүү жарым, махабатым деп кара. Аялы күйөөсүнө караган кезде менин түбөлүктүү түгөйүм деп карашы керек. Аял түбөлүктүү досумду акыретке барганда жоготуп албайын деп күйөөсүнөн башка эркектердин көңүлүн өзүнө бурдурбашы керек. Күйөөсүн кызгантып, нааразы кылып албоо керек. Сыртка чыкканда дайыма уяттуулук кийимине, тасаттурга маани бериши керек. Күйөөсүнөн башка эркектердин алдында боенуп, кооздонуп жүрүү бул күйөөсүнүн намысына өтө катуу тийген нерсе. Күйөөсү үчүн андан өткөн акарат болбосо керек. Качан гана түгөйлөр бири-бирине түбөлүктүү жарым деп караган кезде гана олуттуу мамиле башталат. Аллах үчүн болгон сүйүүнүн даамын татышат. Аялыңдын сырткы сулуулугуна сүйүүңдү байлаба. Ал болгону 10-15 жылдык. Эгер сырткы сулуулугун сүйсөң, ал улгайып, сулуулугу азайган кезде, ал сага муктаж болгон кезде сенин ага болгон сүйүүң өчүп калат. Аял кишинин эң көп сүйүлчү өзгөчөлүгү анын мээрими, назиктиги. Анын ушул өзгөчөлүгүнө сүйүүңдү байла. Аял киши жаш өткөн сайын дагы да назик көңүлдүү, дагы да мээримдүү боло баштайт. Мээримдүүлүгү күн өткөн сайын ашып ташат. Демек, сен сүйүүңдү байлаган ошол мээримдүүлүк көбөйгөн сайын сенин сүйүүң да көбөйө баштайт. Шарият боюнча түгөйлөр бири-бирине ылайыктуу, тең болушу керек. Бул теңдик эң көп диндарлык жактан болушу керек. Аялынын диндарлыгын көрүп, түбөлүктүү бактылуу жашоодо бул сүйүктүүмдү жоготуп албайын деп аялындай диндар болгон эркек кандай бактылуу. Күйөөсүнүн такыбалыгын көрүп, түбөлүк өмүрлүк жолдошумдан о дүйнөдө айрылып калбайын деп күйөөсүн туурап такыба болгон аял кандай бактылуу. Салиха аялын о дүйнөдө жоготуп ала турганчалыктарыжда бузукулукка кирген эркек кандай бактысыз. Күйөөсүнүн такыбалыгын ээрчибей, о дүйнөгө барганда күйөөсүнүн жанында бейиште боло албаган аял чынында бактысыз. Бири-бирин күнөөдөн тыйбаган, тескерисинче күнөөгө, отко түрткөн жубайлардын абалы чынында кайгылуу, аянычтуу. Азыркы күндөгү батыштан келген бузуку маданият бизге аялың бул дүйнөлүк эле түгөйүң деп үйрөтүүдө. Демек, мунун артынан аялдарга болгону бир муктаждыкты кандыруучу объект, үй кызматкери катары кароо көз карашы келип чыгат. Жок. Жогоруда айткандай, аялың сенин түбөлүктүү жарың. Силер түбөлүктүү бирге болушуңар үчүн түбөлүктүү жашоого ыйман келтирүүңөр керек. Ошого жараша аракет кылышыңар керек. О менин бир тууганым, бир үй бүлөнүн бактылуулугу аял менен эркектин ортосундагы ишенимден, чыныгы урмат сыйдан жана Аллах үчүн болгон сүйүүдөн турат. Үй бүлөлүк сүйүүнүн сыры мына ушуларда. Эгер
Аял күйөөсүндө үй бүлөлүк ишенимди жок кылчу аракеттерди көрүп, ал да ага өчөш. Ал ишенимди азайтчу аракеттерге барып, ачынып, кооздонуп, башка эркектерге өзүн көрсөтүүгө аракеттенсе, үй бүлөлүк очок оту өчө баштайт. Аял күйөөсүн түбөлүктүү оттон куткарып калуу үчүн мүмкүн болушунча аны оңдоого аракет кылыш керек. Аял киши 1000 эсе бузукулукка кирсе да, бузукулук жактан эркектерге жетише албайт. Себеби бузукулук аял затынын маңызында жан дүйнөсүндө жок сыпат. Аялдар Аллахтын назик, алсыз, сүйүүгө, урмат сыйга татыктуу, коргоого муктаж болгон жаратыгы. Алар ислам чөйрөсүндө бактылуу жашоого татыктуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен сапарга баратты. Ичинде аялдар да бар эле. Төөлөрдүн ырдын ыргагына карап баса турган адаты бар эле. Эгер төөнү айдап бараткан киши бат ыргактуу ырды ырдаса, төөлөр бат жорголоп жөнөшөт эле. Ушул сыяктуу төөлөрдү айдап бараткан сахаба батырларды ырдагандыктан төөлөр жорголоп баштайт. Анын үстүндө бараткан аялдардан кабатыр болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабага карап, жайыраак, төөлөрдүн үстүндөгү хрустальдар сынып калбасын деген экен. Мынакей, о менин бир тууганым, төө жоргологондон улам үстүндөгү аял киши кыйналып калбасын деп кооптонгон бир пайгамбардын үммөтүбүз биз. Биз үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан башка өрнөк жок албетте. Биздин бул дүйнөдөгү бейишибиз эмне? Ал биздин үй бүлөлүк жашообуз. Ролик Рисале Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш нуру.